туугандар жана туубагандар, бүгүн Амир деген сүйгөнүм менен катаатыста жүрөбүз. Бүгүн биринчи күн жаш балдардын майрамы турбай ошо. Амирди бүгүн кичине майрамдатып коелин. Кандайсыңар? Эсиңиздердеби? Бул Амир. Мурун бир нече ай мурун бир башка кыздын колун кармап мени шелпентип таштап басып кетпеди беле? Азыр болсо өзү алдыма келип турат. Сен эле алсам болмок, сен эле жакшы кыз экенсиң деп өкүнөт. Бирок Амир, эгер мени сүйсөң, мени баласаң, мурун эле жакшы көрүп, мурун эле алып калыш керек болчу. Эми поздно, Амир, поздно. Айыма. Жок, поздно, поздно. Айыма. Солуду билүү. Жан сенин чигитиң бар, жакының бар, жаныңа жакын.